Туугандар, амансыздарбы? Жалпыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 15 июль 2025 жыл. Ноокат шаарындагы аптанын бүгүн экинчи күнүндөгү, шейшемби күнүндөгү валюта курс бааларын бир тааныштырып, көрсөтүп коеюн. Ушул сааттагы, ушул мүнөттөрдөгү курстар, түшкү курстар дейбиз, 13:36 сааттын жебеси. Биринчи мына жерде Бакай банктан көрсөтүп баштайын. Сатып алуусу доллардан баштайлы: 87,30, евро 101,60, рубль болсо 1 сом 11 тыйын 60 центи дагы бар. Финка банкта болсо рубльдун абалы, Финка банк жаңы табло койгон негизи. Рубльдун абалы бул жакта дагы эле 1 сом 11 тыйын, доллар 87,30, евро 101 сом болуп турган кези. Азия банктагы курстар болсо, Азия банкта табло өчүк экен, бирок мына бияктагы таблосу 1,11,5, доллар 87,30, рубль 1,11,5. Эми болсо акча алмаштыруучу жерин көрсөтүп коеюн. Акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдин абалы 1 сом 11 тыйын, доллар 87, евро болсо 99 50 тыйын. Валютчиктерде, акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдин абалы 1 сом 11 тыйын, доллар 87 сом 40 тыйын экен. Каналыбызга катталып, уведомленияны сөзсүз түрдө басып, мүмкүн болушунча биздин каналда алыстабай турганга аракет кылыңыздар. Күнүмдүк курстарды биздин каналдан көрүп турсаңыздар болот.